Бүгүнкү биздин темабыз — эң мыкты десерт бул жер жемиштер. Бир дагы күнүбүз жер жемишсиз өтпөсүн. Сиздер күнүмкү рационуңузда шекер колдоносуздарбы? Биз көбүнчө балды колдоно алабыз да, ошондуктан биз балга өтүп кеткенбиз. Кантты, кумшекерди аябай көп колдоном. Эми бул күч кубат берет да, настроенияны көтөрөт. Көлдө жашаганыбызга байланыштуу бизде өрүк көп өсөт. Биздин үй бүлөдө дагы, мындай айтканда, жайында заготовка кылабыз, компотторду жасайбыз, вареньяларды. Ар күнү ушу жер жемиштерди биз жешибиз керек. Бул чипсыны, мисалы үчүн, алмадан да жасасак болот. Джем жана кыям, анын айырмасы? Алдайбыз да, кайнатканга жеткизебиз, анан тыныктырабыз. Кайра тыныктырабыз. Кайра кайнатабыз, кайра тыныктырабыз. Шекерлерди, таттууларды азайтабыз.